1922 жылы март айында Ташкент шаарында болуп өткөн 13-чү жалпы Туркестан съездинде Абдыкерим Сыдыков биринчи жолу Тоолу Кыргыз областынын түзү демилгеси менен чыгып сүйлөп, делегаттардын колдоосуна ээ болду. Ал ушул съезде аталган областты түзүн уюштуруу комиссиясынын төрагалыгына шайланат. Ушул эле жылдын 4-чү июлунда Бишкекте областты түзүн уюштуруу съезди өтүп, анда Тоолу Кыргыз областы салтанаттуу жарыяланат. Uyuşturucu siyasi elimizin tarihi için de, gelecek için de çene ve geniş buldu. Beni kuandırganı, canımızda Özbek, Kazaklardan kalışpay, öz aldığı usta yaşağınca bağıt alıp çatkanımızda. Bağırı başkaça, çında böyle. Bizdin canı rögön hareketlerin ayağı, jakşı olgonun oylu oğundu, tövüm göktü. Ayta görbe güle, ayta görbe güle. Kırgız elinin kılımda bensegen bütün dügü. Öz aldınça el bolup, jaşoo müdösü buyursa orundalganı kal döngdönöt. Anjiyan, arka olup bölünbey, bir jeñden kol, bir jakadan baş çıkarıp alsak, bizdin elge hiç kim teng kelbesele. Бирок, тиги Кудай Колов баштаган элдин эртеңи менен иши жок. Бузукулардын ою ордунан чыкпай калганына заманалары өрттөнүп, Абдыкерим Сыдыков баштаган байманаптын балдары өздөрүнчө Буржуазия ачыл мамлекет түзүп атышат деген ар кандай кептер таратып жүрүшөт деп угуп атам. Москвага да жазып ишкен өңдөнөт. Алардан мындан башка жакшылык күтүп болбойт. Эмнеси болсо да токтоп турган тегирмендин ташын тегиретип алдык. Андан кандай үн чыкса да элге зыян алып келбейт. Пайда гана болот. Антпеген үздөтүптү эл болуп туруп Катарыбыздагылардан калып калмакбыз. Биз эми Москва эмне дейт? Ошону күтөлү. Кечиресиздер. Москвадан телеграмма келди. Сталиндин өзүнөн экен. Кана, Жусупка берчи. Кандай кабар болду экен? Жусуп, окусаңчы. Эрте сүйүнүп алган окшойбуз. Жаман. Съездге ким уруксат берди? Кимдер уюштурган жана съездимин өзүнө толук түшүндүрмө беришиңиздерди талап кылам. Иосиф Сталин. Иш чатак ко. Катуу зекиген түрү бар. Чатагы чатак. Бирок биз да кол кушуруп жөн олтуруп калганда болбойт. Башталган ишти аягына чыгарышыбыз керек. Туура. Жусуп туура айтат. Мен эми бул иштин уюштуруу жагына жолотпогону калышты. Партиядан да чыгарып коюшуктум ал. Сталиндин өзүнө кат жазып, мындай автономиянын зарылдыгына, кыргызды эл катары өз тагдырын чечүү мүмкүнчүлүгүнөн ажыратуу тарыхый акыйкатсыздык болуп каларына ынандырышыбыз керек. Бул катты Жусупка тапшыралы. Анда кыргыз элинин географиялык жайгашышы, экономикалык, чарбалык абалы, улуттук өзгөчөлүгү кеңири жазылышы керек. 4-чү июлдагы уюштуруу съездинде айтылгандар корутунду, чечимдер да буга кошумча болору анык. Жусупка жабыла жардам берели. Биз да карап турбайлы. Мындан кийинки жыйындарда ар бирибиздин айтар сөзүбүз анык, далилдүү болсун. Тагдыр чечер бул иште тарых биздин мойнубузга жүктөп турганын даана туюп, баарына башты сайбасак болбойт. Ооба, сиз айтмакчы. Эптеп тегиретип алган тегирмениңиздин ташын токтотуп алганда болбойт. Кыргызыбыздын эртеңи, кыргыз деп кыркырда сөөгү, адырларда аккан каны калган ата бабалардын арбагы үчүн баарына кайыл болор учурдабыз. Сталиндин ушул сүрдү телеграммасынан кийин автономиялуу областтын түзүлүшү дагы 2 жылга кечеңдеп, Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Ишаналы Арабаев, Баялы Исакеев, Иманалы Айдарбеков сыяктуу өз учурунун билимдүү, жалын жүрөк, жал тамбас уулдарынын көчүргөн аракеттеринин аркасында 1924 жылы 14 октябрда РСФСР урамына кирген Кара Кыргыз автономиялуу областы түзүлдү.
Картинанын директору Ирлан Долдурбеков, сценарийдин автору Бейшенбек Калыков, үн режиссёру Ниязбек Абдыразаков, музыкалаштырган Адилет Карабалаев. Үн коштогондор: Ниязбек Абдыразаков, Нурсейит Кудайбердиев, Самат Капаров, Адилет Ибраимов, Жолборс Манасуулу, Самара Батырбек кызы. Сүрөтчүсү жана кыймылга келтирген Нускайым Шермаматова. Көркөм жетекчи Жолдошбек Токтосонов. Анимациялык фильм Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата ЛТР мамлекеттик телерадио компаниясында даярдалды.